Кудайдын чакырыгы 17-июль. Бардыгы үчүн ыраазычылык билдиргиле. Өтө кыска нуска аят. Оңой окулат, бирок оңой жашоодо аткарылбайт. Өтө кыйын. Кантип бардыгы үчүн ыраазычылык билдирсе болот? Жакының тарабынан адилетсиз мамилени көрүп жатсаң, ушул жакыным үчүн рахмат, Кудай деп айтыш өтө кыйын. Эч тынчтык бербей, балдарга да кол көтөрүп, мага да кол көтөрүп, кордук көрсөтүп жатса, ушундай күйөөм үчүн да ыраазымын деп айтуу өтө кыйын. Жапжаш бойдон аякпас дартка чалдыгып, бул жашоо менен кош айтышып жаткан бир тууганын көрүп туруп, ыраазычылык билдирүү өтө кыйын. Кара санатайлык менен чөнтөгүнө баңгизат салып, бир тууганыңды түрмөгө отургузуп жатышса, ыраазычылык билдирүү өтө кыйын. Ушундай кыйынчылыктарды тирүү Кудайды тааныбаган адамдарга караганда, биз Кудайдын жардамы менен көтөрөбүз. Ооба, өтө оор, жүрөк тилинип, көздөрү караңгылап турганда, жөлөгүбүз Кудай болбогондо эмне болмок? Ар бир азаптын арты бата. Ар бир кыйынчылык жакшылык үчүн берилерин билгенбиз. Кудай, ыраазымын. Менин башыма мунун баары эмнеге келгенин сен билесиң, деп айта алабыз. Сөзсүз эле сезимдер болуусунун кереги жок. Болгону бардыгы үчүн ыраазычылык билдиргиле деген сөздү жашообузда аткарганы аракет кылып жатабыз. Анткени Кудайдын Машаяк Иса аркылуу силерге ачылган эрки ушундай.